Тизмеге 148137 шайлоочу киргизилген Нарын облусунда ОДОНО мыйзам бузуулар жана саясий өнөктүктүн жүрүшүндө коопсуздукка коркунуч жаратуучу жагдайлар болгон эмес. Андыктан эл аралык жана партиялык байкоочулар тарабынан олуттуу арыздаттанууларда айтылган жок. Саясий маданияттуулукту көрсөткөн теңир туулук шайлоочулардын маанайын аймактык кабарчыбыз Бөлөкбай Шеримбеков сурамжылады. Нарын облусундагы электораттын үчүн эки бөлүгүн негизинен малчылар жана фермерлер түзүшөт. Бүгүнкү күндө күз малы болгондуктан мал этеге түшүп эгин тегин жыйылган кез. Бирок ошого карабай эл этелинде дагы эле түйшүк көп. Ошого карабай алар шайлоо участкаларына мына моунтуп ат менен да барышты. Нарын районунун фермерлери ата бала Сүйүнаалы жана Алмаз Нурманбетовтор көп жылдардан бери мал артында жайкысын жайлоодо кышкысын кыштоодо болушкан алар үчүн ар бир минута алтынга тете. Бирок бүгүнкүдөй ири саясий өнөктүктөн четте калуу деген жок. Эми бул партиялардын программаларын карап чыксак мал киндиктүү жер болгондуктан теңир тообуз мал жөнүндө деле мындай элге жеткиликтүү эч нерсеси деле жок болгон бөлөт. Ал эми ошентсе да биз эми таможный союзга кирдик деп эле элдин баары сүйлөп атабыз. Ушу таможный союзга киргенден кийин бул теңир тообуз мал киндиктүү болгондон кийин ушу жөнүндө эч нерсе каралган жок, өңдөнөт да. Ушул каармандарыбыз тизмесине киргизилген номуру 48 шайлоо участкасында 355 добуш берүүчү болсо, анын теңинен көбү тоо арасындагы сарайлардан келишкен фермерлер. Жолдун алысына карабай алардын дээрлик баарысы күндүзгү саат 3 чейин эле атуулдук мөөнөттөрүн аткарышты. Антсе да быйылкы саясий өнөктүктө алгач жолу колдонулган жаңылыкка дароо эле көнө салууда бир аз буйдалуулар болбой койбоду. Жанагы аппарат менен анан техника менен иштеп калган турбайбы. Бирде колго өлө алып барып эле урунага салып ичебиз элек. Эми жанагы неме компьютерби бир немеге салып атат. Абдан жакшы тартипке көнгөн таза болот да абдан. Кичине убакыт создуккан салат, бирок бул шайлоо таза болот го деп көп кишинин үмүтү бар. Чынында эле техникалык жагдайлардан улам добуш берүү бир аз кечеңдей түшкөнү менен баардык талаптар таксыкталып байкоочуларда нааразычылыктар болбоду. Эреже бузуулар болгон жок, андай тартипсиздик да болгон жок, жакшы буюрса жакшы болуп атат. Элдин маанайы жакшы, катыш да жакшы. Деңкиси бүгүнкү парламенттик шайлоолордо Нарын облусундагы баардык 165 шайлоо участкасында майрамдык маанай көтөрүңкү көңүл өкүм сүрдү. Ал эми буга өздөрү да күбө болушкан ата бала Нурманбетовтордун өздөрү тандаган партиялардан үмүттөрү зор. Бөлөкбай Шеримбеков, Чолпонбек Абасов, Эржан Мелис уулу, коомдук биринчи канал, Нарын району.